Салам достор. Бүгүн мен сиздерге тарыхта болуп өткөн пайдалуу, биз үчүн дем күч берген сонун окуя жөнүндө айтып берейин. 1960-70 жылдары спорттук бүт кийимдердин ичинен Adidas компаниясы үстөмдүк кылып, жакын арада ага тең келчү атаандаш деги эле байкалчу эмес. Ошол убакта бир нече жаш жигиттер биригишип, спорттук бүт кийим чыгарган фирманы негиздешет. Алардын максаты Adidas гиганттык компаниясына тең келүү болчу. Үй бүлө мүчөлөрү жана жакындары аларга ишенбей шылдыңдап, сындаганына карабастан, жигиттер бул зор ишке бел байлашат. Фирманы уюштуруунун өзү эле өтө зор кыйынчылыктар менен байланышкан эле. Ал эми эң жакын үй бүлө мүчөлөрүнүн ишенбөөчүлүгү бул ишти аткарылбай калчуудай сезүүгө түрткү болду. Күндөрдүн биринде жигиттер чогулушуп, мындай каршылыкка кантип туруштук берүүнү ойлоно башташат. Аларга көпкө чейин талашып, тартышып, акырында эч кандай жыйынтыкка келе алышпайт. Акырында бирөөсү биздин бул жерде айткандарыбыздын баары эч кандай деле мааниге ээ эмес. Ойлонуп отура бербей кыймылдаш керек деди. Калгандары бул жигиттин эмне айткысы келгендигин дароо түшүнүштү. Башкалардын эмне деп айткандыгын угуп отура берүүнүн кереги жок. Жөн гана өз ишиңди кыла бериш керек. Ойлонуп отура берген жетишет, ишти баштоо керек. Бул сөздөр жаш жигиттерге ушунчалык күчтүү дем бергендиктен, аны өздөрүнүн фирмасынын чакырыгы кылып алууну чечишти. Алар футболкаларга отура бербей кыймылда деген чакырыкты жаздырышып, аны жумушка кийип чыга башташты. Сиз кайсы фирма жөнүндө сөз болуп жаткандыгын түшүнүп калдыңыз окшойт. Болгону бир нече жылдардан кийин эле Nike фирмасы Adidas фирмасын кууп өтүп, спорттук кийим чыгарган дүйнөдөгү эң ири өндүрүшкө айланды. Компаниянын кызматкерлери отура бербей кыймылда деген жазуусу бар футболкаларды бүгүнкү күндө да кийип жүрүшөт. Эгер бул окуя сиздерге дем күч берсе, биздин каналга жазылып, лайк басып, досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуз.